Жапалак унаа базарында турабыз, достор. Арзан, сапаттуу делген, элдин сүймөнчүгүнө айланган бул Нексия унаалары, Нексия маркасындагы унаалар. Биз сиздер менен азыр ушул жерде турган бул Нексия менен тааныштырам. Экинчи чыгарылыштындагы экен бул Нексия 2. Ички жасалгасы жакшы экен. Сырткы көрүнүшүн бир көргөзүп коеюн жакшылап сиздерге. Машинанын абалы, ички абалы сонун, жакшы. Салондору мынакей, достор. Сиздерге жагат деген ойдомун. Бул Нексиянын бул түрү экинчи, баасы жана ошондой эле чыгарылган жылдары менен тааныштырып кетейин. Чыгарылган жылы 2008 жыл экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 газ экен. Жана ошондой эле бензин дагы ошо камтылган, 7-8 литр жеткен сөзсүз түрдө. Коробка механика. 0558 22 22 71 жана ошондой эле 58 28 86 86 номерине чаласыздар. Ушул машинаны алып кетесиздер, Нексия машинасын. Аке, канча дедиңиз бул машинаны? 250 000 экен, достор. 250 000ге эмне дегени бул, а? Арзан да сөзсүз түрдө. Чыгарылган жылы 2008 жылы чыгарылыптыр. Баасы 250 000 сом экен. Дагы ошондой эле дагы бир Нексия, бул Нексия 1. Көрүнүш аябай жакшы, баллондору да состояниясы жакшы экен. Чыгарылган жылы деле жакын эле жылдардан экен, 2007 жылы чыгарылыптыр. 1.6 объем экен, 7-8 литр ичет экен сөзсүз түрдө. Коробка механика. 0558 22 22 71 номерине чаласыздар. 0558 28 86 86 номерине чаласыздар. Же болбосо жогорудагы могул жердеги агамдын машинасы экен, ушул эгиз машина экен, экөө окшошкон, экөөнү чогуу алып түшкөн окшойт да. Ички жасалгасы, салону менен тааныштырып коеюн. Мына, салону жакшы, аябай состояниясы жакшы экен. Эшиктер жакшы жабылып ачылат экен негизгиси. Агамдан сурасам, бул машинаны да сөзсүз түрдө мен 250 000ге берем дейт. Ага, машинаны арзандатып бересиз да, келсе, эгеси чыкса. Ооба, достор, эгерде кимге ушул машиналар жаккан болсо, эки окшош Нексиянын бирөөсүн алып кетсеңиздер болот. Жогорудагы номерлерге кайрыласыздар. Мына бул жерде номерди дагы бир жолу көргөзө кетейин. 58 менен 22 22 71, 0558 менен 28 86 86 номерине чаласыздар. Жаккан болсо алып кетесиздер деген ойдомун. Корейский болгон бул унаалардын түрү, бул Нексия, дагы да болсо тааныштыра бермекчимин. Баасы сиздерге туура келет. Тыңдап жакшылап уга туруңуздар. Азыр сиздерге жага турган бааны айтам сөзсүз түрдө. Агамдан сурап алдым, эгесинен. Арзан гана кылып берем бул машинаны деди. Чыгарылган жылы 2003 жылы чыгыптыр. Объему бул 1.5 экен объему. Расход 6-7 литр. Механика. 0501 38 41 71 же болбосо 0220 88 15 59 номерине чаласыздар дагы. Агам сиздерге канча миң кылып берем дедиңиз, аба, баасын? Нормальный клиент болсо, толковый чалсаңыздар, алам деп сөзсүз түрдө бул машина жаккан болсо, Нексия 1 үлгүсүндөгү машина экен. Салондагы аябай жакшы, механика десе болот. Ушул мына сразу сиздерге нормальный түшүп баасын айтам деди. Баасы канча болот дедиңиз азыр баасы? 150 доллар экен. 150 000. Сиздерге эгерде баасы жаккан болсо, достор, сразу 150 000ди ала келиңиздер дагы, ушул Нексияны алып кетиңиздер. Топтолгон эл, жыйналган журт. Бул элде сөзсүз түрдө талаш тартыш болбойт, жакшы чечишип, сүйлөшүп, жакшы машинанын эгеси деги эле тынымсыз келип, сатыкка туруп турат дегени чын да. Могул машинанын азыр пешенеси ачылып, баасы коюлууда экен. Сатып алып жаткан агам 245 000 берем дептир. Алып жаткан адам сөзсүз түрдө, ал эми сатам деген адам, байкебиз бул жакта турат, 300 000ге сатам деп тырышып турат, бирок аз маз келише албай жатышат экен. Сен кичине түшүп бер, мен алайын, же болбосо сиз кичине түшүңүз, бааңны дагы да болсо кошуңуз, мен минип кетейин деп, агаларым бири бири менен тамашалашып, сүйлөшүп, кыйлага тартышып турган чак экен. Жанагы кыргызчылыкта бар барака дейт эмеспи. Мына машинанын ички келбети, көрүнүшү сонун экен, салондор дагы ички түзүлүшү жакшы экен. 2008-жылы чыгарылган экен, 1,6 объем, 7-8 литр ичет экен, механика экен сөзсүз түрдө. 0778 77 55 31. Эгерде бул машинанын эгерде баасына туура келбей калса, агам сатпай да коюшу мүмкүн, эгерде туура келсе, сатып да жибериши мүмкүн экен. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул жаркыраган цветтеги 300 000ге сатылат деп атат, бирок 245 деп алуучулар сурап жаткан чагы. Запаска баардыгы менен кошо кылып берем дейт, комплект дейт. Ички көрүнүшү баардыгы жакшы экен. Бул жакта сатып аткан агам кыжалат болбостон сатыңыз деп кеңири айтып жатат. 250гө чыкты мына Нексия. Достор, ушул машина кимге жаккан болсо, эгерде алсаңыздар болот. Ушундай машиналарды же болбосо дагы да болгон кызыктуу биздин каналыбыздагы машинелерди арзан жана сапаттуулугун көрүңүздөр келсе, биздин каналга жазылыңыздар демекчимин. Биз дагы да болсо каналыбыздагы жакшынакай болгон машинелерди жана көрүнүшү, сапаттуулугу, туруктуулугу жана баасы арзандыгы боюнча сөзсүз түрдө тааныштыра бермекчимин. Бул машина да сиздики? Ушул Нексияда сатылат экен сөзсүз түрдө. 2011-жылы чыгарылыптыр, 2011-жылы. 1,6 экен, 7-8 литр, механика, 0707 20 26 76 номерине чаласыздар. Ушул Нексияны алып кетсеңиздер болот экен. Же болбосо жактырып көрсөңүздөр болот. Баасы канча экен бул? Баасы? 260. Мынакей. 260 делген Нексияны көрдүңүздөр беле? Мына 260 дейт. Түшүп бересиз да? Кичине түшүп берет экен, урматтуу көрөрмандар. Агамдын сүйлөгөнүн көрдүңөр да. Кичине деди. Аз маз түшөт экен мына. Өзүбүз гидравлика? Гидравлика да бар экен сөзсүз түрдө, достор. Урматтуу көрөрмандар. Жылтыраганын караңыздарчы машинанын. Тагы чирик жеп калыптыр дейт мына. Чирик жебептир. Мына тагы менен көргөзөйүн. Көпчүлүк айтат, баа болуп атат экен бул машинаны. Азыр сиздерге тартып көргөзгөн машина бул. Дагы деле кызуу болуп атат базар. Жылтыраган цветин караңыздарчы бул Нексиянын. Көрүнүшү дагы өзүнөн мас келип, төп келип турган чак экен. Арткы көрүнүшү. Ал эми бул сол тарабы. Ички көрүнүшүн бир аз көргөзүп кетейин. Иштери жакшы. Ички көрүнүшү, аркаңкы отургучтары дагы жакшы экен. Алдыңкы отургучу бул жакшы экен. Камера, самера? Алдыңкы камера жана ошондой эле арткы камералар ордунда экен, иштейт экен сөзсүз түрдө. Көзөмөлдөөсү жакшы экен. Мына механика экен сөзсүз түрдө. Мен ички салонуна карап эле айтып койдум, азыркы учурда дагы жанагы жазылган кагазына карап тааныштырам. Ички салону сонун экен мына. Свет жанып турат, караңыздарчы. Мына ушул Нексия. Кайсы канал бул? 2012-жылы чыгарылыптыр, 1.5 экен. Жана ошондой эле майдын ичүүсү бул 6-7 литр экен, механика, коробка. 0778 26 31 31 жана ошондой эле 0501 91 91 94 номерине чаласыздар дагы. Баасы канчабы? 270 сурап атабыз. 270 000 сом сурап атат экен. Жана агаман сурасам, кичине түшүп берем деди. Сиз канча түшүп бересиз? Биз деле ошондой. Кичинеден көбүрөөк түшүп бересиз, э? Кичинеден көбүрөөк түшүп берет экен. Бул жерде акалерим карап турат. Мына, Жапалак унаа базарына кире беришинде оң тарапта Нексия бул жакта болуп жатат. Ал эми бул Нексиянын багы ачылайын деп турган чагы. Келиңиздер дагы, алып кетиңиздер. 200 менен 300 миңдин ортосундагы баалар дагы сиздерге капчыгыңыздарга туура келген Нексияларды көргөзүп жаткан чагым. Бул Нексия дагы өзүнүн ээсин күтүп жаткан учур экен. 2010-жылы чыгарылган, объему 1.5, 6-7 литр расход кылат экен, коробкасы механика. Сүйлөшүү жолу менен азыр баасын сурап берем сөзсүз түрдө, эгеси бул жакта турган чагы. Номерди айтып коеюн: 0774 56 45 87. Бир сыйра ички жана ошондой эле тышкы жасалгасы, көрүнүшү менен бир тааныштырып коеюн. Мына, транзит номер экен, сөзсүз түрдө транзитке коюп берем деди, чалсаңыздар номерине. Азыр ички жасалгасын көргөзүп коеюн. Бул салонду сөзсүз түрдө көрүш керек, антпесе аптечка да сөзсүз түрдө бар экен бул жакта. Водитель деген, айдоочу деген сөзсүз түрдө биринчи очередте коопсуздукту сакташ керек жана ошондой эле жүргүнчүлөргө шарт түзүш керек, аптечканы да ала жүрүш керек демекчимин. Мына, ички салону, достор, көрүнүшү жакшы экен машинанын. Сонун. Баасын канча дедиңиз? 230 000. Жана кичине түшүп берем деди. Кийин бир аз акам айтты, азыраак болсо да түшүп берем. Бул акам айтты, кам бар деди, өзүбүздүн тилде сүйлөдү, көрдүңүздөрбү? Тамаша. Албетте, аз аздан болсо дагы сиздердин капчыгыңыздарга туура келтире турган кылып 230 миңден түшүп берет экен. Транзит номерин түшүп берет. Ушул номерин өткөрүш үчүн сөзсүз түрдө түшүп берет экен. Доверенность бар. Доверенность бар экен, сөзсүз түрдө ушул транзит номер үчүн түшүп берет экен баасын. Достор, караңыздар, жакшылап көрүңүздөр, ушул машине бөлөккө кетпесин же калып кетпесин, эгесин таап, бак ачылып кетсин демекчимин. Кара жорго болбосо, бийдин шагы келеби дейт, кара Нексия болбосо, кара асфальттын жолу келеби дейт. Мынакей, карасаңар, кара асфальтка капкара окшошкон бул кара Нексияны көргөзүп бермекчимин сиздерге. Тышкы көрүнүшү, тышкы вид, сапаттуулугу боюнча азыр ички көрүнүшүн көргөзүп коеюн. Мынакей, достор, потолок жакшы экен көрүнүшү, ички салон эшиктери да жакшы ачылып жабылат экен, жакшы көрүнүшү. Салон дагы сонун, урулган эмес да, ака? Жок, урулган эмес экен. Достор, мен сиздерге тартып чыгарып аткан машинелердин көпчүлүгү урулган эмес, таза машиналарды гана сурап, биринчи маалымат алып туруп, сөзсүз түрдө чыгарабыз. Бул жактан чыгарылган жылы 2011 экен, 1.6 объем, расход топлива 7-8, механика, коробка механика экен. 0777 17 17 25 же болбосо 78 менен 50 18 50 номерине чаласыздар дагы, ушул капкара болгон асфальтта зыңгыраган Нексиянын баасын сурап алып кетесиздер. Азыр мен баасын сурап көрөйүнчү, айтат болду экен агам. Канчага бересиз, аба? 250 000, кеми бар. 250 000 экен, кеми бар экен. Түшүп бересиз да? Баардыгы кеми бар деди, ооз түшүп берем деди, ал болом деди, бул болом деди. Акем болсо 250 000ден жакшы эле түшүп берет экен. Жок, бар жогу идеал. Машина идеалдуу экен, сонун экен, состояние сонун экен, жүрүп турат буюрса. Мына, моторун бир ачып көргөзүп койбойсузбу? Моторун дагы ачып көргөзүп койбойт белең деп кызыгып, же болбосо мотор көргүсү келген көрөрмандарыбыз үчүн мотор мынакей зыңгырап турат. Баардыгы жайында да? Баардыгы жайында. Май жебейт? Жебейт, жок машина. Машинага жооп экен. Мына, агам машинага өзүм жооп берем деди, мына. Сонун экен. 250 000 баасы. Сразу келиңиздер, кара тулпардын ээси болуп, кара жоргону минип кетиңиздер демекчимин. Мына.